Sen için top 3 blogger. 3 bloggerden Nurdaulet'ti aytam. Мен блогерлер катты интересим жок экен. Кимди айтсам болот тагы да? Билмейм, интервью сеники. Содан кийин Садыр Адим баурубуз бар. Анчы, анчылык жагынан мыкты негизи. Эмне үчүн блогер болуп жүргөнүн түшүнбөйм мунун ше, билмейм. Гиф кезинде акчага кунугуп кеттим аа, айтыбыр. Одан кийин ким бар? Эки мен талатайк ба? Инста блогер Мурат Абдылда. Досум ба? Палчан. Оксын палчан деп айтам. Эгер Мурат Абдылда көрүп отсаңыз, сизге жалынды селем. Э, мен топ 3 блогердин катарындасың, аке. Өмөр!